Азыр мынандай коюп атабыз. Сен мына жактан чыккандан баштап батканга чейин ушул жерге тегиз нурун берет. Бул бир. Эми теплицаны биз жайын аныктадык. Эми буну биз өзүбүзгө жараша канча метр узуну, туурасы канча метр кылыш керек? Мына биз азыр өзүбүзгө, биз уруктарыбызды эсептеп, бизге 3 метр квадрат жете турган болуп атат да. Өзүңөрдүн ошо үч түрлүү уругуңар. Эми муну кандай кылыш керек? Муну биринчи узунун өлчөп алыш керек. Так, муну өлчөсөңөр туура эмес размер болуп, анан үрөнүбүз жетпей калып же ашып калып эме болбош керек. Биз узунун 3 метр кылдык. Эми туурасын баягы айткандай, отоого, дарылоого, көчөттү пикировка кылган, көчөттү жылдырганга ылайыктуу, колуң жете турган шартка ылайыкташтырыш үчүн буяк туурасын же 1 метр, же 1,20 метр болот. Биз азыр мына жерде 1,20 койдук. Мына буягы да 1,20 болду. Эми тиги ягы да ошондой болуш керек. Мына көрдүңүздөр да, эмне үчүн мен муну мындай эле бут менен тебелеп чыкпай атам? Мен бут менен тебелесем, мен 100 килограмммын. Муногу мынерке могу жерди оюп бүтөсүң да, топурак көп кетет. Биринчи. Экинчи, топурактын түбүндө аэробный, анаэробный процесс жүрөт, дем алуу. Ошо дем алуу процессин бузуп койбош керек, себеби биз мунун үстүнө көчөт себебиз. Ошон үчүн биз мынаны мындай кылып эле, бул тегиз болуш керек кумга чейин, мына мындай болуп тептегиз болуш керек. Мына болду, ушул жагын тегиздеп кетет. Мына көрдүңөрбү? Эми кумду себүү максат бул мунун үстүнөн куюлган суунун сиңимдүүлүгүнө биринчи. Экинчи, бул кум ошол мунун үстүнө коюлган топурак, үстүнө коюлган топурак аралашмасын ысытууга же болбосо өнүп аткан уруктун тамыры тез жылышка, бул күн кечке күн жесе эле, ошол топуракты 12 градус эмес, 16, 18 градуска чейин кызытып койсо, биздин экен үрөндөр тез эме болот. Парник теплицага даярдалган, 5-6 жылдык жакшы чириген. Муну мындай кылып, мындай кылып туруп жыттап көрөбүз биринчи. Мына көрдүңөрбү? Мунун жыттаганыңарда мында бир гана ушу чириген чиринди топурактын гана жыты жыттанат да. Анан катуу нымдуулугу дагы өтө ашып кеткен эмес, бул жерде 60% тегерегинде ным турат. Мына вообще кыктын жыты жок, көрдүңөрбү? Азыр биз салабыз 5 сантиметрден 7 сантиметрге чейин уруп салабыз. Анан тиги 1-2 сантиметр салынат, анан урук себилет, анан кийин үстүнө дагы ошо присыпка ошондон берилет. Түшүнүктүү болдубу? Тегиз отуруш керек. Мына ошон үчүн биз жана бул эже муногу менен эме кылды го, такта менен тегиз отурду. Ооба, бирок ал бош. Мына эми муногунда муногу ошо биздин урук себүүдөн алдыңкы трамбовка даярдоо деген ушул болот. Калганын көрдүңөрбү? Оногундан бул совсем башкача. Бул дагы экинчи жолку эленгенден кийинкиси. Мына караңызчы, кандай түшүп атат. Мына эми ушуну мынандай кылып туруп эле тегиздеп ушундай кылып чейип чыга бересиңер. Мына баспайсыңар, тебеленбейт. Мына себе бер. Мына эже ким жакшы себесиң муну? Мына ошо 2 сантиметрден пас болбосун. Анда бийик болсо боло берет. 3кө чыгып кетсең боло берет, көңүлүңөр бар болсо. Но 2 сантиметрден жогору болсун. Мынакей ушунчалык эме болуш керек. Муну бир жак бетин куюп ырастап алыш керек. Жакшы. Но мына бети 90% болуш керек. Көбүнчө биздикилер мынтет да. Мына мына жерге урукту себе берет да, анан эки алайт да.